Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 6 август 2024 жыл, туугандар. Мен сиздерге ХБКда жайгашкан беш кабаттуу домдун төртүнчү кабатынан сатыла турган однокомнатный квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Мен турган жер бул ХБК. Сатылуучу квартирабыз мына ушул беш кабаттуу домдо жайгашкан. 2013 жылы бүткөрүлгөн жаңы домдордун бири экен. 105 серия деп дагы атап койсок болот, бирок бышкан кирпичтен тургузулган дом экен, туугандар. Орустар салып берген экен, ошентип ээси түшүндүрүп берди. Так, дареги ХБК, бул домдун адреси болсо Раззаков 18 А, туугандар. Анан мына домдун алдын көрүп атасыздар, кең экен, баардык шарттары албетте эле бар экен. Так, анан мына жака бир аз эле солго 30 метр жүрсөңүздөр, Раззаков көчөсү болуп калат. Сатылуучу квартирабыз биринчи подъездде, төртүнчү кабатта. Мына ушул квартира сатыкка чыгып атат. Колдон келишинче маалымат берип баштайм. Баасы жана ээсинин номери болсо ушул видеонун экранында жазылган. Кийин келип өзүңүздөр дагы маалымат алып кетесиздер, туугандар. Төртүнчү кабатта жайгашкан, анан однокомнатный квартира. Локациясы дагы өтө сонун. Мына подъезддерин дагы көрүп атасыздар, кеңири, таза, сонун экен. Однокомнатный квартиранын жалпы аянты 51 квадрат метр. Суу, свет, газ, отопление баардыгы бар, туугандар. Мына темир эшикти ачып кирип келе бересиздер. Анан жакшы жери, туугандар, аянты кеңири, 51 квадрат метр. Баардык условия бар: отопление, газ. Анан мына квартирада буюм тайымдарды көрүп атасыздар, туугандар. Бир эле мына ушул кетет экен, калган бүт баардыгы сиздерге калтырылат, туугандар. Келесиздер, жашайсыздар. Мына так, азыр квартирага кирип эле оңго бурулсаңыздар, санузел эле. Өчүштүн анан көргөзүп бара баштай берейин. Мына унитаз, раковина, күзгү, ванна, аристон, баардыгы бар, туугандар. Бул жагы санузел болуп калат. Так, бул жака мындай түз кирсеңиздер, зал. Анан бул жерде ээси дагы айтып атат, бул жерде жашагандар, туугандар, мындай комнаталарды бөлүп, эки комнаталуу кылгандар дагы бар экен, ошону дагы айтып кой деди. Анан кухняны, туугандар, же болбосо кухняны балконго чыгарып, кухняны дагы бир өзүнчө спальня кыла алсаңыздар болот, туугандар. Себеби мына балкону деле кеңири экен. Азыркы учурда билесиздер, көп эле квартирада жашаган адамдар мына кухнясын балконго чыгарып, кухнясын спальня кылып алат. Андыктан сиздер дагы ушул вариантты ойлонуп көрсөңүздөр болот. Мына отоплениянын түтүкчөлөрү турат, отопление центральный. 2013 жылы курулган дом, бышкан кирпичтен тургузулган дом экен. Мындайча айтканда, 105 серия, туугандар. Орустар жакшы качестводо салып берген домдордон бири экен. Так, бул жака жүрүп келсеңиздер, мына, туугандар, бул жагы болсо кухнясы өтө кеңири экен. Айнек терезелери пластик, темир тосмолор менен, отопление батарейкалары бар. Мына газ деле турат, туугандар. Кухонный эмерек, стиралка, раковина, баардыгы сиздерге калтырылат. Кухнясы өтө кеңири, мага жакты. Анан бул жака мындай жүрсөңүздөр, бул жагы балкону болуп калат, караңыздар. Анан ээси айтып атат, мына кухнясын балконго чыгарып, кухняны спальня кыла алсаңыздар болот экен, туугандар. Эми вариант катары айтып коюп атам, анан кийин дагы келип өзүңүздөр карап көрөсүздөр планировкасын. Мына темир тосмолор менен мындай ачып деле зерикпей көргөзүп коеюн, караңыздар. Бул жерден домдун алды, Раззаков көчөсү деле көрүнүп турат. Локация өтө сонун. Так, дагы кандай маалымат берсек? Документтери так экен. Анан баарыңыздарга эле кызык болот, эмнеге сатып атат экен деп. Бул жерде ээси азыр түшүндүрүп берди. Жер үй алыптыр, туугандар. Анан бир аз акча жетпей атыптыр, ошол себептен бул бош турган квартирасын сатыкка коюп атыптыр, туугандар. Сөзүнүн ачыгы ушундай. Төртүнчү кабат, өйдө тарабында дагы бир кабат бар. Однокомнатныйларды билесиздер, тез эле сатылып кетет. Анан эртерээк аракетти кылыңыздар. Жалпы аянты 51 квадрат метр. Эми сатылуучу квартиранын баасын айтайын, туугандар, сиздерге. Баасы 40 000 долларга бааланды, өтө жакшы баа. Анан ала турган реальный адам болсо, дагы жакшы кеми болот деп атат. Ээсине чаласыздар, келесиздер, көрөсүздөр, соодалашасыздар. Баарыңыздарга ийгилик. Негизинен жакшы баа, туугандар, 40 000 доллар, плюс еще кеми болот. Анан мына буюм тайымдарды көрүп атасыздар, баардыгы сиздерге калтырылат экен. Колдон чарбаңыздар, туугандар, сонун квартира экен.